Assalamu alaikum жалпыма мұсылмандар, Темір онлайн каналының катталуучулар, амансыздарбы? Достор, бұл айыл менің туылған, менің өскөн, чоңойгон, окуну бүткөн айылым болот. Большевик деген Өзгөн районуна караштуу өтө бир кооз, сонун кереметти бир айыл. Бұл айылга автобус киргенде токтой берип, аябай нерви чыга турган ушундай бир узун айыл да. Аз могул жерде менин досторум дагы турат. Бир аз ушул айыл жөнүндө бир аз комментария берсе, айылдын кандай бир өзгөчөлүктөр бар башка айылдарга караганда. Өздөрүнөн угуп, биргеликте көрөбүз. Достор, мында да бир досубуз келип атат. Жылдыз деген. Мынакей, азыр интервью алабыз. Бисмилла. Мында эки досубуз турат, Шатман жана Бектурсун. Ана, бисмилла. Достор, биздин айылыбыздын өзгөчөлүктөрүн биздин көрүүчүлөргө, подписчиктерге айтып өтсөңөр. Эмне өзгөчөлүктөр бар башка айылдарга салыштырмалуу? Ынтымак биринчи очурутта. Ынтымак, өтө ынтымак айыл. Любой нерсени угат. Бирге мындай биримдиккен да. Башка айылдардан өзгөчөлүк көп нерсе. Машалла. Көп нерселер бар, мактана берсек көп. Башка айылдарда ынтымакчылыгы бекем биринчиден. Экинчиден? Анда талант дос келип, талант эмес го бул? Кайсы талант? Кете берсин. Бул неме го дейм? Каттап атабы? Майлы. Анда бир досубуз спринтер минип кайерге дере барат? Өзгөндөн Кахырга чейин каттап атыптыр, достор. Бул Шатман досубуздан сурайлычы. Бул биздин айылыбыздын өзгөчөлүгү. Биринчи Бектурсун досубуз айтты, ынтымакчылык, биримдик. Экинчиден кандай өзгөчөлүгү бар биздин айылдын? Бектурсун айткандай эле бардыр айыл ынтымак. Мага кошуло бербесең, башка дагы өзгөчөлүктөрүн айтып өтсөң, досум. Башка эми эмне дейсиң? Бардыгы башка айылдардан өзгөчө да эми. Эмнеси менен өзгөчө дагы? Мына жагын карасам, суусу бар, мына жагын карасам, адыры бар. Ар бир үйдө айтмакчы, ар бир үйдө азыр кран чыгып калды деп уктум мен. Чынбы ошо? Ар бир үйдө бар. Мен себеби көп болду келбеген эмес, өзүнүн айылы. Шаардагыдай эле жашоо. Шаардагыдай эле? Шаардан бери бар. Жакшы. Бул Жылдыз досумчу. Кандай өзгөчөлүк бар? Алар айтты, кранттар, башка деп, ушу эки нерсени айтып өтүштү, ынтымакчылык дегендей. Салам алейкум биринчиден. Ва алейкум ассалам. Сыгарлы. Алхамдулилlah. Класс басып. Падем көп коюңуздар. Машалла, рахмат. Биздин айылдын өзгөчөлүктөрү. Биринчиден камоктордо арактар сатылбай калган. Арактар сатылбай биздин камоктордо. О, жаңылык. Мына мага жаңылык. Арак сатылбайт опшум. Достор, уккула, биздин айылда арак сатылбайт экен камоктордо, магазиндерде. Жаңы мектеп түштү. Бул жерде азыр эмне болду? Окулбайбы эч ким? Жок, бул жерде мектепте окуйт. Майда класстар окуйбу, а? 2-3 чейин окуйт. 2-3 чейин. Калгандардын ар жакта. Жаңы мектепте окушат. Анан өзүм ошо. Негизен биздин башыбыз жакшы. Башка мамлекеттерге караганда жакшы, айылдарга караганда. Эң главный ынтымакчылык, андан кийин арак сатылбай калган ичимдик, спирттик ичимдиктер. Үчүнчүдөн ар бир үйдө кранттар бар. Таза суу чыгып турат. Алхамдулилlah. Өтө сон. Мектепке чейин асфальт бар бизде. Жаңы мектеп дагы түштү ошо. 2 этажбы, 3 этажбы? 2 этаж, ошол жерде асфальт бар. Машалла. Ва подажакка кетип аткан жакта. Ошол жакта да тартканга аракет кыламыз, достор. Азыр эле барып элек. Ооба. Бизде иншалла. Жайда отуруштар болсо, болот. Элдер бар. Элдер алыс жактан элдер келип жамыр жаап, кар жаап калса. Каерде олор? Мүйзөн. Барганда, баягы Мүрзөгө зыярат кылып баргандар. Тозулган. Чекелен гүлөп койгон. Столдор. Машалла. Жакшынакай. Алла разы болсун. Ушундай өзгөчөлүктөр бар деп кой, досум. Рахмат. Ошондо азыр могу жерде ким айтып атты? Венгрия деп атты. Эмне деп атты?
Биздин ушундай кереметти кооз айылды таштап ким кетет Венгрияга? Эч ким кетпейди. Эч ким кетпейди. Жакшы. Камералы көрүп кетпей эле деп ойлойм. Деп болот түшүнүп. Дарылар да айылдан чыгат мындай дары. Буну эми азыр бул неме жалпыса? Жок, атыңа шүкүр. 1000 тамыр. Азына бутка какараз коебуз мындан. Болду. Бут Алла шифа берсин досум, Алла шифа берсин. Этиятта бут, этиятта. Ден соолук керек, ден соолук. Венгрияны эмне кыласың? Ушундай. Достор, мына ушундай биздин айылдын өзгөчөлүктөрүн кыска нуска болсо да угуп көрдүңөр. Алхамдулилла, карасаңар, ынтымакчылык, арак, спирттик ичимдиктер сатылбайт. Ар бир үйдө кранттар, таза суу чыгып турат. Алхамдулилла, бул өтө сонун. Жаңы мектеп салынды, азанда тартканга аракет кыламын, барып туруп. Иншалла өтө чоң бир өзгөрүштөр болуптур биздин айылда. Чекеге чык. Мына ушундай достор. Өзүмдүн туулган айылым менен балалыгым өткөн. Мындан башта Семизкөлдө да тарттым элем, ал жакта да балалыгым өткөн деп, эми бул жактагы тартканга аракет кылып кыска нуска мен суроо берем. Ассаламу алейкум, Тимур Таксыр. Алейкум ассалам. Менен аз бир эки суроолор бар экен. Россияга кеткенден бери көптөн бери келбедиң. Канча жыл болду? Айыл кандай өзгөрүүлөр болуптур? Досум, мен силерден угуп, айылдын өзгөрүшүнчү, мындай жакшы жака өзгөрүшүн, жакшы нерселердин пайда болгондугун аябай кубандым. Душа мындай ички дүйнөм аябай мындай башкача сезимдер пайда болду да. Биримдик биринчиден, андан кийин ичкилик мынабу акылды жок кылып мынабу акыл-эсти жок кылып бири-бирин мушташып, машинанын астында калып кетип, бирөөнү уруп кете турган бир ичкилик деген нерсе бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, ар бир жамандыктын эшигинин ачкычы деген. Ошол ичкилик бир дагы магазинде сатылбаса, ушул нерсе мага жакты. Жаңы мектептин түшкөнү бул өтө сонун. Себеби эски мектепти баарыбыз билебиз, бир этаж мектеп менен алдагы бир кыйла оңдоло турган эмеге жетип калган мектеп эле. Келбегениме досум ошондо канча болуп калды? Бир 5 жыл болуп калды да, келбегениме. 5 жыл болуп калды. Az силерде ушуларды угуп алып, аябай кубанып турган кезим. Айылда атмосфера кандай? Жактыбы? Мурункудан өзгөрүүлөр бар экен. Айылдагы атмосфера жакты. Жолдор баягындай яма, чукур жерлерди почти көрбөдүм деле да. Тегиз эле келдим. Сонун. Керк айылдарга барсаң, жолду тандап жүрүп убактың кетет го. Бул жерде аябай түз эле кетип атам. Сонун. Ушул нерселер жакты. Айылыбыз uzun boyunca эле кала берсин да, ушундайчы. Көбөйө берсин, Анда кош келсин, анда Тимур Таксыр. Кош келдик досум. Тез-тезден келип турам, бизде неме кылбай. Ошо каерде болбосун, тынч бол, аман бол. Ошо айылда тынч, баары жакшы жүрүшөт ошол. Кош келсин дагы бир жолу. Болуптур, рахмат досум. Достор, бул биздин клуб болот. Мына эски мектеп. Бул спортзал. Могул жерде эски мектеп достор. Бул ушул мектепте биз бүткөнбүз. Мына бирөөсү, мына экинчиси могул жерде. Мынакей, бул эски мектеп. Жаңы мектепти анан көргөзөмүн. Иншалла. Мына ушундай. Достор, мына ушул жолдон биз кросско чуркап мектепте экзамен тапшырыш элек да. Канча километр. Жаңы мектепке да келип калдык. Могул жерде мойка бар экен, машалла. Мына достор, жаңы мектеп өтө кооз, өтө сонун курулуптур. 2 кабаттуу экен. Машалла. Азыр бир көрөлүчү мындай. Достор, сырткы көрүнүшү өтө кооз, көздү кубандырат. Байрагыбыз желбиреп турат, машалла. Билим ордосуна кош келиңиздер дейт, машалла. Могул жерде мындай отургучтары коюлуптур. Бир канча уштук десем, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 уштук экен. Адашып эле кетпесем. Мына достор, бул жерде башта адамдардын үлүш жери болчу да. Укмуш сонун салыныптыр. Могул өзүнүн отдельный трансформатору бар экен. Наракта да эмнеси бар? Билбедим го. Ал жакта спортзал дейин десем, жок, спортзал курулуп эле окшойт бул жерге али. Мына ушундай достор. Өтө сонун курулуптур.
Мына ошондой достор, айылымы тартып бир аз досторуман комментарий алам деген ниет бар эле. Ошо ишке ашып, бир аз болсо дагы комментарий алып, айылыбыздын өзгөчөлүктөрүн угуп өттүңөр жогоруда. Ошо мектепке келип тартайын деп мектепте тартып көргөздүм достор. Мына ушундай ушул айылда биздин канчалаган балалык күндөрүбүз өткөн. Өтө сонун эсте каларлык күндөр өткөн достор. Анда кош болгула, кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңар достор.